Энекен менин байлыгым, кечпеңиз суусун кайгытын. Алпарам сизге ак жоолук, колума тийсе айлыгым. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн дал ушул чыгарылышты Жапалак айыл аймагынын Орке айылына тартканы келдик. Дал ушул аталган айылда өмүрүн агартуу тармагына арнаган Баатыр эне Жумакан эжебиздин, энебиздин жай турмушун сиздерге баяндап беребиз. Бизден алыстык калыңыздар. Атенема менин бейишим, озантканда жашоо жемишим. Бактылуу да кылган ата-энем, баарынан да кымбат мен үчүн. Ата-энема жылдыз ай күнүм, аларсыза жашоом кайгымын. Ата-энема бир тал чачына, арзуу айтат дүйнө байлыгын. Ата-энема бир тал чачына, арзуу айтат дүйнө байлыгын. Урматтуу көрүүчүлөр, биз дал ушул Жапалак айылында өрнөктүү өмүр сүргөн Баатыр эне өмүрүнүн тең жарымын агартуу тармагына арнап, балдарга таалим тарбия берип, мугалим болуп, азыр ардактуу эс алууда жүргөн Зулпукарова Жумакан эжебизге келдик. Жумакан эже, демдүү отурасызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Кудайга шүгүр, отурам. Канча жаштасыз? Мына жашыңыздан баштайынчы. Чуу дегенде 70ке кетип атам. 70ке кетип калыптыр. Бирок эжекебиз бир 50 эле көрүнөт экен да, 50-60 элечи. Бунун сыры эмнеде? Жаш жүргөнүңүз сыры эмнеде, Жумаканчы? Эми ушу мектеп иштеп жүрүп, анан турмушка чыкканда жолдошум жакшы болгон үчүн, кайнем, кайнатам, өзүм, апа, ата-энелерим жакшы болгон үчүн ушундай болсоң керек да. Эми бул турмуш жолго карайт да. Баягы түшкөн жери жакшы болсо карагатын ак болот дегендей эле. Ошондой да. Эми жолдошум жакшы болчу эле. Мен айтканым кылып, эмне десем баарын аткарат эле. Кайнем дагы жакшы болгон. 9-ду төрөдүм, ушу кайнем бакты баардыгын. Мектепке бардым. Өзү 7 жыл магазин иштеп жүрдүм. Ошо магазин иштеп жүргөндөн чалым экөөбүз сүйлөшүп, экөөбүз классташ элек. Демек классташыңызга турмушка чыккансыз? Классташыбызга турмушка чыккам. Анан кийин ошондон экөөбүз сүйлөшүп жүргөндөн кийин 2 жыл сүйлөштүк. Анан кийин баш коштук. Кайнеме дагы жабып калдым да. Анан кайнем ушу өзү 2 эле уул болгон экен да күйөөм. Өзүм дагы 2 эле кызмын. Анан кийин кайнеме де көп төрө бер балам. Мен көп баланы жакшы көрөм деп ушундай деген үчүн, апам дагы көп балалуу болгула деп ошенте берген үчүн ушу көп балалуу болуп калыппыз да. Эми Кудайдын бергени да бизге. Анан кийин ушу чалым экөөбүз ушу бирге тарбиялап, бирге өстүрдүк. Чалым органда иштеп жүрдү. Органда иштеп жүргөндөн кийин эми мажал экен алып кетти да чалыма. Оорубайын этпей эле уктап жаткан бойдон жүрөктөн экен кетти. Анан эми классташ деп калдыңыз, турмушта жаш өзгөчөлүк мындай роль ойнобойбу? Жок, ойнобойт. Мисалы өзүңөн чоң болсо же кичүү болсо деген сыяктуу жаш өзгөчөлүк бар. Достой эле жүрүрсеңиздер керек. Экөөбүз ары сүйлөшүп, классташ болуп жүргөнгө экөөбүзгө билмейт эле да. Бирдей эле ошо сүйлөшүп, анан бири-бирибизде кызганыч жок дейт элем. Сен кыздарыңа сүйлөп калсаң мен кызганбайм. Сен мага балдар сүйлөп калса сен кызганбайсың дейт элем да. Кызганыч жок дейт эле. Аны мен балдар кыздарым келип, балдар менен сүйлөшүп, ошентип берет элем, үндөбөйт эле. Ол кыздар менен сүйлөшүп алып калса мен деле ишим жок эле да. Ары классташ болгон үчүн билбейт экенбиз да бири-бирибизди. Ошентип жүргөндөн баш кошконбуз да. 75-жылы баш коштум. Анан 40 жылдан ашык жашадык экөөбүз. Сууктун ачуусун эм, таттуусун эм чыдап жашадык. Ошентип атып 9 балалуу болдум, Кудайга шүгүр. Анан мектепте иштеп жүрдүм. Кайнем карап жүрдү балдардын баардыгын. Каникул болгондо өзүм апам жардам берип, апам дагы карашат эле. Анан атам мен өзү жашымда эле 8-класска өткөндө эле атам өтүп кеткен. Анан кайнатам жашында эле өтүп кеткен экен, мен келе электелемин.
Окшоштуктар бар экен, окшоштуктар жолдошуңуздун экөөңүздүн турмушуңузда. ал айтып калат го, окшош болсо турмушу да жакшы болот деп. Эми ана кайнем да жакшы үчүн эми Кудайга шүгүр жакшы эле жашадым. Эми азыр ушу 9 баланы тарбиялап, өстүрүп, азыр Кудайга шүгүр 30 неберем бар. Балдардын бардыгын окуттум, бардыгы окушту, Кудайга шүгүр. Иштеп атышат бардыгы. Эми али кыздарды турмушка бергенимде үй жайына карайт экен. 3 кызым Россияга кетти. Россияда иштеп, бала чакасы менен ошол жакта жашап, экөө үй алып, ошол жакта жашап атат, Кудайга шүгүр. Анан эми бир кызым ел эле эми алам деп жүрөт да. Эми калган балдарым ошол жерде. Азыр кичине балам менин колундамын. Чоң балам бөлүп койгонмун. Чоң баламдын 6 баласы бар, Кудайга шүгүр. Азыр эми небере чеберлердин күлкүсүнө толуп жүрөм да. Неберелерим баары жакшы экен. Кудайга шүгүр. Ушу неберелерди ушундай балдар кыздарды, неберелерди бергенге Аллахыма миң калла шүгүр дейм да. Баягы балага караганда деле небере жылуу көрүнөт, небере дейт. Ошол чынбы экен? Ширим болуп калат экен да. Атасына караганда эле али келип калса балдарын сурайсың да. Кана болор? Алып келбейсиңби деп. Şu balдар şirin болуп, неберелер şirin болуп калат экен. Анан олар да жармашып турат да. Чоң апа деп балдардыкы, кыздардыкы тайын деп жармашат. Анан неберелер жакшы экен, Кудайга шүгүр. Балдарыңыз дагы сиздин жолуңузду жолдоп, балдар кыздарыңыз баатыр эне болушту? Баатыр эне болуш элек да. Эми азыр эми турмушка байланыштуу азыраак төлөш керек экен деген принципке келип алышкан. Анан Кудайга шүгүр чоң баламдын 6 баласы бар. Анан келинде айтам да, көптөрөп мени ордун баскын сен дагы дейм да. Десем анан кийин, апа болот, ушул ягын деле тарбиялап алайын дейт. Эми азыр турмушка жараша ушундай болуп калат экен бардыгы эле. Кыздарымга 4төн, 5тен балдар бар. Эми алар айтышат да, мисалы көп баланы, бала чаканы үйлөп, жайлап багыш кыйын деп. Анан сиз 9 баланы чоңойткон эне катары негизи эле кыйынбы? Жок, кыйынчылык болгон жок мага. Мен апам, кайнем жардам берген үчүн эч кыйналбадым. Эми балдарды ошолор турмушка бергенде дагы силер бийлеп, силер койгула, силер эмне десеңер ошонун айтканын кылам деп, кайнем менен апамдын айтканын кылып эле турмушка бердим бардыгын. Анан жолдошум деле сен билесиң, сен коесуң деп ол мага айтат эле. Мен кайнем менен апам айтат элем. Силер бийлейсиңер эми, силер айтканыңар болот дейт элем да. Ошентип эми Кудайга шүгүр балдар кыздарым бардыгын той кылып, окууларын бүткөрүп, анан турмушка бердим да. Эми Кудайга шүгүр жакшы иштеген иштеп атат. Экөө Россияда жүрөт, иштеп бирөө Россияга кетти. Экөө эми Россиядан дипломдорду, экиден дипломду кармап эле алар Россияда жүрөт азыр. Ушундай болуп калат экен да турмушка карап. Анан көп балалуу эненин рахаты эмнеде? Ой, көп балалуу эмне десең да ушу балдарды эңсеп, 10 баланын орду башка болот да. Өзүнчө кыял жорго башка болот. Билбейм, мен ушундай балдар кыздарымды эми ошолор бактылуу болсо мен бактылуумун да. Нерелерим бактылуу болсо мен бактылуумун дейм да. Ушу балдар кыздарыбыз, нерелерибиз бактылуу болсо Кудайга шүгүр биз бактылуубуз да. Анан мектепте дээрлик 20 жылдай убакыт иштепсиз да? 20 жыл иштедим мектепте. Ошол мектептеги мисалы эми азыр үйдө небере чебере бар сизде, неберелер бар, балдарды чоңойттуңуз. Ошол кездеги сиз иштеген кездеги жаштар менен азыркы жаштарды мындай айырмалап, аралыгындагы ортосундагы айырмачылыкты байкайсызбы? Байкайм да, маалда биз эми кайынеге раса кызматты кылат элек. Эртең менен туруп алып ишке барабыз деп бар жоктун мал алдан бери, токтон бери эч нерсени койбой, жайлаштырып коюп ишке шашыйт элем да мен, ошондо ишке барат элем. Анан эми азыркы жаштар ондай эмес да. Иши барбы?
мен ишим бар деп кете берет да. Мен ишке барам да эч нерсеге карабайт. Онда мен бар жокту бүт көрүп, ишим бүт көрүп туруп, ушу ишке ham кеч калбай барат элем да. Убагында ишке барат элем. Кеч калыш жок эле бизде. Билбейм, биз эми али мугалимдерден, директорлордон өзүбүзчө ай тартып, ошондой кылат элек да. Анан азыркылар кетет кой. Иштедим деп балдарына мына карабайт, кетип калат ишке. Биз карайбыз да, бизге ишенет да болор. Ана мен дагы бар жок жайлаштырып коет элем, кайнеме таштап коюп кете берет элем. Кайнем өзү, мен өзү декретке чыкканда эле декретке эле чыкпай иштете берет эле эжеке. Иштей бер, декретиңе аласың да. Алыгың аласың деп койсо эле иштей берет элем. Анан кайнем сен декретке чыкпайсыңбы, үйдө неме кылбайсыңбы дебейт эле. Иштей берет элем. Элеп алдым декретин бүтсө кайра ишке чыгып кете берет элем. Кайнем карап кала берет эле. Анан мен кабинетибиз дагы мындай кабинеттерибиз бар эле, кичине кабинеттер эле да. Анан ошондо бир 6 эле мектеп бар эле, 5 жылдык экен эле. Буяка 6 комнат мектепти улап, 3 ай каникул үчүн бүт көрдүк. Эжекенин күйөөсү ошо кыш сабатта бир тааныштары бар экен, бир немеде иштейт эле да. Анан кийин машина менен кышап келет, баягы кыштарды түшүрөбүз. Семонттун мугалимдеринен эркек мугалимдер, 5-6 эле эркек мугалимдер бар. Бардыгыбыз жапыр семонт куюшуп атканбыз, кышап берип атканбыз, ошентип 3 ай каникул үчүн 6 комнат бүткөргөнбүз, чоң гылып коридор менен. Анан кийин 8 жылдык кылдык мектепте. Анан 8 жылдык кылдык, кийин анан жардам берип, өкмөттөн жардам берип, анан 10 жылдык мектеп болуп, бирaka подвал менен 2 этаж мектеп түшкөн да. Анан иштеп калдым, эми Кудайга шүгүр. Мурунку мугалимдер башка, азыркылар башка да мугалимдер. Düşkün uzak çağrışta. Негизи эле бизде баягы кыргызда кайнене келин деген стереотип бар го коомдочу. Сиздерде маегиңизге караганда, сөздөрүңүзгө байкасам, кайнене менен мындай эне баладай, эне кыздай эле болуп жашап келгенсиз го дейм. Ооба да. Мен өзүм апам айтат эле да. Кайнене эч качан сүйлөбөгөн, кайнең не десе ошону аткаргын дейт эле да. Ошо принцип мага мээме куюлуп калган экен да. Анан абысыным бар эле, абысынымдан 9 баласы бар эле. Кайнем абысыным совхозго чыгып кетет эле. Абысынын балдарын деле, менин балдарымды деле кайнем карай берет эле. Анан азыркы балдар 5 мүнөт отурбайт го. Ондо биздин балдарыбызды мына жерибизде жүзүм болчу эле. Алы дем кесип тастадык. Ошо жүзүмтане кийизи салып, тегерет чөк салып, отургузуп койсо, ошо мен обедке келе турган болсом, ушу балдар ошо жерден жылбайт эле. Ортого оюнчукту коюп коет эле, ойноп отура берет эле. Эч мушташам жок, тиштешам жок, өздөрү менен өздөрү ойной берет эле да балдар. Оңолда балдарыбыз да тартиптүү окшойт экен. Анан балдарыбызды эми оңой эле тарбиялап алдык дейм да. Эми Кудайга шүгүр, азыр неберелер эми ондой эмес. Азыр шогураак болуп калат экен го, неберелер деле. Балдар деп калдыңыз. Азыр коомдо жаш балдар, айрыкча өспүрүм курактагы балдар агрессивдүү, ачуусу тез келет, бирөө менен тил табыша албайт. Мунун себеби эмнеде деп ойлойсуң? Эми азыр ушундай, азыркы балдар тарбия эмнеге болуп атат билбейм. Азыркылар көп эле мектепке барганда эжекелерине деп коет. Анан кийин эми үйдөн ата-эне тарбия бериш керек да. Анан эми азыр балдар бири менен бири урушуп, ошондой эле көп болуп кетет го. Азыр эми билбейм. Эми азыр үйдөгү балдар жакшы эле, тарбиялары жакшы эле азыр. Демек ата-эне көбүрөөк көңүл буруш керек, э? Ата-эне көбүрөөк көңүл буруш керек. Мугалимдер эмес, ата-эне көбүрөөк көңүл буруш керек. Мен ушинтип ойлойм да. Ата-эне ушу үйдөн эми мугалим барат, сабакты окутат да, ошо менен келе берет да. Үйдө тарбия көбүрөөк болуш керек балдарга. Үйдө тарбияны биз көбүрөөк берсек, азыр мен неберелерим менен бири-бири менен урушпа, талашпа, жакшына барып, сабагыңды жакшына оку. Эжекелериң айткан сөздү уккун дейм да. Угуп, анан кийин жакшына түшүнүп келгиле дейм да. Үйдөн башталат тарбия бардыгы. Ата-энеден башталат. Эне деген мектептен башталат. Энеден башталат да. Ушундай деп ойлойм мен. Ойымча. Ар бир телегим айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан. Дейишим өзүңсүң ардагым апа,
асылым менин ардагым апа, мен үчүн канча сен түйшүккө баттың, жан апа чачыңды бу бакта басты кагылам. Коомдогу баягы үй бүлөлөр бузулуу, мисалы бузулган үй бүлөлөр көп. Статистикага таянсакчы, бекара жолго түшкөн. Ошолорго сиз мисалы 40 жыл жашадым деп атпайсызбы? ооба 40 жыл жашадыңыз. Үй бүлө мындай бекем сакталыш үчүн эркек же балким аял кимиси көбүрөөк аракет кылыш керек? Кантип үй бүлө бекем сакталат деген. Бұда екеуі тең эле караш керек. Эми аял киши деле кээ бир киши жеңил ойлук кылбаш керек. Эркек киши деле жеңил ойлук кылбаш керек. Экөө турмушта тең алып барыш керек да. Эми баягы жерде мен деле чал менен неме болуп калсам, мен сүйлөп бир нерсени айтып калсам, чал кулак салбай коет эле да. Анан ол неме болуп калса мен кулак салбай эле үндөбөй эле кутулуп кетет элем. Ошондой болсо турмуш болот. Анан кийин ол бирде сүйлөсө, аялы бирде сүйлөсө, жолдошу бирде сүйлөсө, каякта турмуш болот, мында турмуш болбойт да. Экөө тең алып барыш керек турмушту. Баланы да тең тарбиялаш керек. Иштин баардыгын экөө кошо кылыш керек да. Ушундай деп ойлойм да. Ошондо тарбия жакшы болот да балдарга дагы. Балдар дагы иштедим деп эле жүрө бербестен, балдарга тарбия бериш керек. Балдарды караш керек. Ата-эне келгенден кийин, иштен келгенден кийин ошол балдар ата-энени сөзүн угуш керек. Ата-эне ошолордун тарбияны бериш керек да, үйрөтүш керек. Балам андай болбо, мындай бол, бири-бириңе күйүмдүү, мээримдүү бол деш керек экен да. Мен Кудайга шүгүр, мына балдарым азыр күйүмдүү, мээримдүү, бири-бирин эстеп, бири-бирин неме кылып турушат да. Кудайга шүгүр дейм ошонусунда. Баягы жаш кезиңизде мектепте иштеген кызыктуу окуялардан бөлүшүңөр. Эми мектепте иштеп жүргөндө биздин балдарыбыз деле жош болот эле да. Кызы деле жош экенбиз. Али отуруш неме кылып калса деле неме кылбайт элек. Барбайт элек ондо. Окот элек да. Анан кийин балдар деле чакырып калса барбайт элек отурушка. Анан классташтар менен мындай жакшы эле мамиле кылат элек. Алгындай уруш талаш жок элек. Эжекелери сүйлөп койсо, эжекелер өздөрүн уялып, эжекелер нарактан келатканда жолду бошотот элек да биз. Уялат элек эжекелерден. Анан кийин тартиптүү элек дейм. Ушундай. Мисалы мугалим деп калдыңыз. Сиздин кезиңиздеги мугалимдер менен мисалы азыр коомдо мугалимдерге болгон мындай терс сапаттар болууда, мугалимдерди акарат айтып, коомдо мугалимдин баа баркы бир аз түшүп кеткендей байкалат да азыркы кезде. Ошондой болуп калды. Ушул нерсени байкай алдыңызбы? Сиз жеке оюңуз кандай? Эми ошондой болот. Азыр эми окуучуларча эле бала шоктонот, шокту кылат, анан эжекелери урушат дейм аны. Шоктонбой отур десе мен урушту деп, бирок бекчил балдар ошондой болуп бекенип калат да. Бирок эжекелер урушпайт, ошого туура тарбия берейин, ошону мындай жолго салайын деген ойдо болот эжекелери. Урушпайт эжекелери. Ошону укпайт да балдарчы азыркы балдар. Азыркы балдар өзүмчүл болуп калган бардыгы. Анан бир менен бири али мушташып, азыр деле мурун эми азыр мушташпай калды. Мурун бир менен бири мушташат эле балдарчы. Мына бала наркы качек уулу болсо, орке болуп, малкана деп ошентип мушташат эле дейм. Асыл ошо токтоп калды эми азыр. Эми кичине жолго салып койду окшойт барды мугалимдер. Коркуп калат эле окуучулардан. Азыр мурун окуучуларчы биз айтканыбызды так аткарат эле да. Не десе ошону кылат эле окуучулар. Окуп кел десең окуп келет, тапшырма аткан десең аткарат эле. Азыр кыздар азыр телефонго кызыгып калды көбүнчөчү. Телефон деген чыкты, эми телефонго кызыгса сабак менен иши жок. Ушу телефонду кантайт экен, эмнени көрөт экен, ушу оюн ойноп калды, телефон менен алаксып калды. Өзү телефонду көрсөтпөш керек экен балага. Ушу телефон менен алаксып азыр өздөрүнчө балдарым бузулуп атат телефонду көп көрүп. Ата-энем мага туура тарбия бергенде өзү. Атам эми 7-чи класста окуп жүргөндө эле атам өтүп кетти. Бирок атамдан жумшак киши болчу да. Апам экөө азал урушкан эмес, талашкан эмес. Апам экөө ынтымак жашайт эле. Анан бизди дагы элден кем кылбайлы деп кийбегенди кийгизип, ичирбегенди ичирип, окууларга жараса жакшы кийимдерди кийгизип жөндөт эле апам, бантиктерди тагат эле апам. Биздер жакшы карайт эле. Эми атам биздин жакшылыгыбызды мынандай неберелерди көрсө,
ушу менин ушундай жакшылыктарым көрсө атам менен эле жакшы болот эле. Эми Кудайга шүгүр, апам эми 90га чыгып өттү апам. Эми ушу неберелерин көрдү, Кудайга шүгүр. Мен турмушка чыктым, аны көрдү, бар жокту көрүп, сен эми ыраазымын дейт эле да. Апам эми ишке чыгып эркек болуп, үйгө кирип, аял болуп жүрүп, бизди раса жакшы тарбиялады. Сиңдим экөөбүздү. Жылмайсаң күндө күлүп сага жагына апа бүт санаңды жалгыз мен өзүм алайын күмүш нурлуу самайыңа мончоктагайын шаркайланып бүт аламды апам. Эжем экөөбүз экиле бир тууганбыз. Анан эжем бар жокко жетишчү үйдөчү. Үйдүн тирилигин баардыгын өтө тазалыкты өтө катты кармайт. Тазалыкты жакшы кылат. Мектепте окуп жүргөндө деле мектепте мугалимдер мактайт эле. Анан бизди илгери пахтага апарат эле. Пахтада дагы биринчи местеде туруп, биринчи сүрөттөрү илинип калчу эле. Анан пахтаны кыйын терет эле. Ошо тазалыкты жакшы сактайт үйдө, мектепте деле жакшы окуп, ошо досторунун кыздарынын арасында ошо аты чыгып турат эле эжеминчи. Анан өзү тетик. Ошо турмушту да жакшы алып кетти. Кудайга шүгүр, небере чеберели болуп, ошолорго эгадар болуп, баш көз болуп жүрөт. Жакшы ошо мектепте деле дипломдорду көтөрүп келет эле. Анан мен көзүм күйөт эле. Мен албайт элем да, ол алат эле баардыгынчы. Мектепте да жакшы окуду өзүчү. Yürüsünür yaşap işte alısta Çolu tibeyt ayet görme barışta Ağın gökte kayındı bulunar Düşkün uzak çağrışka Мен эң чоң небересі болом. Ушул жерде чоңоюп, ушул жерде өскөнүм үчүн апай деп чакырамын. Ошол бизди, ушул эжемдерди, атамдарды чоңойтуп, бизди карап, бизге көп акыл насааттарын айтып, ушундай кылгыла деп ошол бизди жакшы жолго багыттайт. Биз ыраазыбыз ушул бизди ушинтип чоңойтуп, ушул даражага жеткизип койгонуна чоң рахмат айтабыз, ыраазычылык. Ошол апам бизди кичинекейибизден чынчыл болгула, кайсыл жерге барсаңар дагы өзүңөр менен болуп, чын сүйлөп, кандай ситуация болсо дагы өзүңөрдүн оюңардагы нерсени айтып, чынчыл болгула деп айтат. Азыр ошол апам мурдагы жашоосун көрүп, салыштырып, азыр ошол апама окшоп, мен дагы апама окшогон баатыр эне болсом деп өзүм дагы ойлойм, тилейм. Апама окшогон байбиче болом дейм мен. Vallahi gelip çağrışkın Alıp işte gönlüm benim atakım Tükümür gömür boyu harızmı Alıp işte Apakay жылуу колуңду табына жылынайынчы алдыңа жатыбың алап апа алдыйлы ругайынчы мамыктай жумшак койнуңда мээримге бөлөнөйүнчү мезгилди артка кайрычы апа мен кайра төрөлөйүнчү эртеңин билбей эминде болду ойлоп оюн
Ой, балам, келіп қалдың ба? Келе ғой. Отыр. Мен ғой, сағат қарач. Бұға чейін емне алып жүрдің? Ай, балам. Қоның емне болды? Жо, жақшы апа, жақшы бар. Сон. Аябай терең кесілген ғой. Емне болды айтсаң? Білем не Жо, болды? апа, жақшы бар, жақсы отам ғой. Сон. Ай, емне болды айтшы. Апа, болды чу. Емнеле қайрылы қайтылы отас. Болды да, бір жол айттым, нормальный дедім, болды да. Емнеле кешкелі қашан ересіз, я? Же тамағы ішірбейсіз нормально. Ала ғой, жесің? İçi veriniz sözümüze. Ömürde bolup ötkөнгө өкүнүп карабайынчы катамды оңдоп алышкан кайрадан жаралайынчы мамыктай жумшак койнуңда Aylanayımda. Balamdı geçirip koygular. Ben gün ölümün. Ama kayaktan tağıp geldim diye surat koyup oturmadım. Beni taş paranın aldılar. Yalnız duyan emez mi? Ama aylanayımda. Tağıp geldim diye surat koyup oturmadım. Balamdın orada beni taş paranın aldılar. Ama aylanayımda. Balama dine güle. Beni taş param aldılar. Balama dine. Balamdır. Ava. Aylanayımdan geçirip koygular beni. Balamdır geçirip koygular. Balamdır.